Президент Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык Талантбек Масадыков 2024 жылдын 1 январынан тартып Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун башкы катчысынын орун басарынын квоталык кызмат ордуна дайындалды жана ал мурда ээлеген кызматынан бошотулду. Белгилей кетсек, бүгүн 22 декабрда мамлекет башчысы Талантбек Масадыковду кабыл алган. Жолугушуунун жүрүшүндө ЖККнын ишинин артыкчылыктуу багыттары боюнча бир катар маселелер талкууланды. Садыр Жапаров Талантбек Масадыковго жооптуу ишмердүүлүгүндө ийгиликтерди каалады.